Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү. Эфирде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы аны менен мен Нурпейла Шур кызы тааныштырам. Бирге көтөргөн жүк жеңил болот. Баткен шаарында майыптыгы бар жарандардын укугун коргоо, ар тараптуу жардам көрсөтүү максатын көздөгөн Бирге көтөргөн жүк жеңил болот деген аталыштагы фестиваль өттү. Фестивалдын алкагында түрдүү сынактар уюштурулуп, ага облус аймагындагы район шаарлардан келген жарандар катышты. Иш-чара көргөзмөлөр менен да коштолуп, анда майыптыгы бар жарандар жасаган буюмдар сатыкка коюлду. Фестиваль Дымыча Лоус фонду жана датка айымдар жамааты тарабынан уюштурулган. Баткен облусунда учурда майыптыгы бар 21 000 жаран бар. Баткенде 2 жолу жер титиреди. 14 ноябрдын таңына карай Баткен облусунун Лейлек районунун аймагында 2 жолу жер титирөө катталды. Биринчиси таңкы саат 04:07 катталып, очогундагы күчү 3.5 балга жеткен. Анын күчү Аксуу коомуна айылдарында 3 балл, Жеңиш, Искра, Андарак, Ташбулак айылдарында жана Разаков шаарында 2.5 балга чейин сезилген. Жер титирөө ошол эле аймак эртең менен саат 7:36 кайра кайталанып, очогундагы күчү 3 балга жеткен. Экинчи жер титирөө Ташбулак айылында 3 балл, коммуна, Искра, Андарак айылдарында 2.5 балга чейин сезилген. Бул тууралуу сейсмология институтунан билдиришти. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Стамбулдагы жардырууда жабыркагандардын арасында кыргызстандыктар жок. Бул тууралуу бүгүн Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Кечээ Туркиянын Стамбул шаарынын борбордук бөлүгүндөгү эл көп жүргөн көчөлөрдүн бири Истиклалда жарылуу болуп, 6 адамдын өмүрү кыйылган жана 81 адам жаракат алган. Бул окуя теракт катары каралууда. Туркиянын ички иштер министри алгачкы маалыматтар жардырууну Күрдүстан жумушчу партиясы менен Күрд отряды уюштурганын көрсөтүп жатканын айтат. Күрдүстан жумушчу партиясы менен Күрд отряды Туркияда террордук уюм деп эсептелет. Самбо боюнча кыргызстандык спортчу дүйнө чемпиону болду. Кыргызстандык спортчу Бекболот Токтогонов 98 кг салмактан жогоркулар арасында дүйнө чемпионатында алтын медаль тагынды. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаменти кабарлады. Ошондой эле Кыргызстандын курама тобунан Дайырбек Карияев 79 кг салмакта көчүрмөн самбо боюнча алтын, Феликс Уланбеков 71 кг салмакта күмүш, 88 кг салмак категорияда Жамалбек Асылбек уулу жана көчүрмөн самбо боюнча 64 кг салмакта Саяк Бараканов коло байгеге ээ болгон. Бишкекте 11-13 ноябрь күндөрү өткөн дүйнөлүк мелдешке Кыргызстандын атынан 21 спортчу катышкан. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.